Жашоо бул өзгөчө, ар бир кишинин жашоосу өзүнчө бир кызыктуу бир тарых. Ошо тарых катары мен өзүмдүн жашоомдо сүрөтчү болуумдун себеби, кичинемден эле мен өтө сүрөткө кызыгып, сүрөт тартканды аябай жакшы көргөнмүн. Чыгармачылык элдин бирдиктигине, элди топтош үчүн, элди мындай чогуу кылыш үчүн элге биринчи чыгармачыл инсандар керек. Ошол чыгармачыл инсандарды жогорку деңгээлдеги жумуштарын көргөнү жер керек. Мен тарткан картиналар бул менин эле байлыгым эмес, биздин өзүбүздүн кыргыз элинин байлыгы деп ойлойм. Аны эч ким эч жака көтөрүп кете албайт, ал биздин байлыгыбыз болуп калат. Менин элимдин, жеримдин байлыгы деп ойлойм. Мекенди сүйүү ар бир кыргыз жаран милдети. Биздин мекенибиз бар дегени мен аябай сыймыктанам жана сүйүнөм. Мекен үчүн мен жаным берген да даярмын. Мекенге кызмат кылуу ар бир киши өзүнүн жөндөмүнө карата, профессиясына карача мекенге кызмат кылса, ошол мекенди сүйгөн киши болот деп ойлойм.